Биздин өлкөдө жыл сайын 1-сентябрь билим күнү катары белгиленип келген. Бул майрамдын аты күз мезгилинин 1-күнү. Кыргызстандагы орто жана жогорку окуу жайларынын окуу жылынын башталышына ылайык аталып калган. Бирок быйыл окуу жылы 15-сентябрда башталары анык. Андыктан бардык окуучуларды, студенттерди, мугалимдерди жана окутуучуларды келе жаткан майрам менен куттуктайбыз. Окуу жылынын башталышын өзгөчө күткөндөрдүн катарында 7 жаштагы Раяна Уланова бар. Ал мектепке жаңы кадам таштагандыктан бул күн абдан маанилүү жана эсте калаарлык күн. Астра азбука Айва начинается на А и кончается на А. Астра азбука Айва. Мен быйыл школго барам. Жана аябай кызыгып атам. Мен классташтарымды көргүм келатат. Үйдөн окуп, занимать этип, ошентип барамын школго. Урматтуу окуучулар, билим майрамыңар менен. Мектепке даярдануу ар бир бала үчүн маанилүү дейт окуу куралдарынын сатуучусу Токтосун кызы Жипара. Быйыл 2021 жылкы окуу жылына карата даярдыктар азыр жакшы, уже башталып келатат. Бирок эми 15-сентябрда башталат дегенге бир аз эми мурдакыдай эмес, жылдагыдай эмес. Бирок эми бар да жакшы. Ошол анан былтыркыга караганда быйыл аябай эле баасы көтөрүлдү товарлардын. Ага карабай эле ата-энелер алып атышат окуучулар. Онлайнга көнүп калганга уже аз быйыл уже коркуп атышат да, может азыр дагы онлайн кылсак ишенич жок депчи, эми 15-ине жылдырып аткандан кийин, может дагы 15-ден кийин да может онлайн кылсак депчи. Az пока элдин баары пока албай туралычы депчи уже ушинтип калышты да. Мурда деген аз-аздан эле алып атышат, мурдакыдай эмес. Канча класска барасың? Өзүң окуу куралдарын алайын дедиң беле? Раяна 1-класска барат экен. Бизге мектепке бара турган Раянага мектепке бара турган окуу куралдарын баарын даярдап бердик. Эми болсо Раянага ийгилик, алдыда жакшы окуу, Билим күнүнүн салттары мамлекетибиздин бардык аймактарында окуу башталган күнү татынакай кийинип, колдоруна гүл кармаган көптөгөн окуучуларды көрүүгө болот. Мектепке алар үчүн жаңы окуу жылына арналган салтанаттуу жана салтка айланган линейкалар, дүйнө сабактары өткөрүлөт. 1-класстын окуучулары үчүн 1-коңгуроо болуп, мектеп жөнүндө ар түрдүү музыкалар коюлат. Жогорку класстын окуучулары үчүн да бул күн кубанычтын күнү. Анткени алар өзлөрүнүн жакшы көргөн достору, классташтары жана мугалимдер менен кездешүү күнү.